Биздин келечегибиз болгон жаш балдардын бүгүнкү күндөгү аларды тарбиялоодо же болбосо аларды алак сутуунун бир жолу болгон албетте эми ушул телефондор техникалык аппараттар түзүп калган. Дал ушул бүгүнкү техникалык аппараттардын аралашуусу менен жаш балдардын психологиясы канчалык деңгээлде өзгөргөнү тууралуу биздин таалим берүүбүздө сүйлөшөбүз. Сиздер менен мен Азире Кадаева жана биздин студияда бүгүн дал ушул темада бизге кенен маек берүү үчүн социалдык иштер боюнча адис жана ошондой эле кыргыз өзбек эл аралык университетинин улук окутуучусу Момонова Алима Назаралиевна эжекебиз айтып бермекчи. Арбаңыз эжеке, кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Саламатсызбы? Жакшы, рахмат. Сизди бүгүн биздин студияда көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүнкү биздин тема өзүңүз дагы билгендей албетте жаш балдардын психологиясы боюнча болмокчу. Эжеке, алгач айтыңызчы, өзүңүздүн канча балаңыз бар? Менин 2 балам бар. Бир уул, бир кызым бар. Уулум 9 жашта, 2-нчи класста окуйт, кызым 1,5 жашта. Демек 9 жашта балаңыз бар, э? 9 жаштагы балаңызды тарбиялоодо бүгүнкү күндө сизге кандай кыйынчылыктар болду же болбосо 2-нчи балалуу болгонго чейин мына ушул 1-нчи балаңызды төрөгөндө кандай сезимдер болду эле? Азирек, сурооңузга рахмат. Мен уулумду төрөгөндө депрессияга өзүм түшпөдүм деп айта алам. Эмнеге? Себеби аял киши төрөгөндөн кийин жалгыздыктан депрессияга түшүшү мүмкүн. Мен айланамда ата энем, жолдошум, баардык жакындарым колдоп, кубаттап, жардам берип, менин билбегенимди үйрөтүп турган үчүн мага 1-чи баламды тарбиялоо жеңилирээк болду. 2-чи баламда өзүм тажрыйбалуу эне катары баламды дагы ошол жакындарымдын жардамы менен төрөп чоңойтуп атам деп айтсам. Сонун эжеке, бүгүнкү биздин темабыздын алгачкы суроосун сизге узатайын. Анда негизи жаш балдардын психологиясы өзгөчө мына ушул чоңдордукунан эмесмин айырмаланат? Биз чоңдор баардык нерсени иргеп кабыл ала турган жөндөмдүүлүк ээбиз да. Мисалы айланда чөйрөдө болуп аткан иш аракеттер, анын оң терс таасирлери, анын биздин жашообузга тийгизген таасирлерин баардыгын ойлонуп көрүп иргеп кабыл ала беребиз. Кабыл ала алабыз да. Бул биздин жөндөмдүүлүк. Ал эми жаш балдар көзү көргөндүн баардыгы алар үчүн туура. Алар көчөнү, үйдү, баардык жерде эмнени көрсө, ошону бүтүндөй жута берет деп айтсак болот да. Ошонусу менен балдардын психологиясы айырмаланат. Анан негизи бүгүнкү күндө мына ушул техниканын аралашы өзгөчө өртүшү менен жаш балдарды алак сутуу же болбосо ата энелер жумушка кетип жатып деле баласына телефонду таштап сен отуруп тур деп кетишет. Же болбосо жөн гана ыйлаганда эле сразу колуна телефонду кармата калышат да. Анан телефонду бала колуна алгандан кийин же болбосо мына ушул телефондо узак убакыт отургандан кийин баланын психологиясына кандай таасир тийгизиши мүмкүн? Биз ушул биздин коомдун эң чоң бир социалдык психологиялык маселеси болуп атат да. Гаджеттердин балдардын психологиясына тийгизген терс таасири өтө чоң. Бүгүнкү күндө карасаңыздар, балдардын психологиялык өсүп калыптануусунда, алардын коом менен аралашуусунда, элементардын тилинин чыгып жетилүүсүндө дагы өтө чоң көйгөйлөр бар. Коом бүгүнкү күндө ар кандай узконаправленный специалисттерге муктаждыгы жаралып атат да. Анан мен азыр эле сиздерге айтпадымбы, бала көргөнүн көчүрөт. Биз ата энелер телефон, гаджет менен бошобой атабыз да. Анан биздин балдарыбыз дагы бизди көрүп, жашоонун негизи телефондо турбайбы деп телефон аркылуу өздөрүнүн жашоосун алып кетип атышат. Анан балага мына ушул телефонду карматканда дагы мисалы кайсыл албетте мультфильмдерди көрүшөт, анан мультфильмди коюп берсең, мисалы андан чыгып башка мына ушул YouTube тармагында болсун башка видеолорду дагы көрүп кете беришет да, мисалы өзүнүн жашына туура келбеген. Бул видеолорду көргөн дагы балага мисалы канчалык деңгээлде таасир берет? Бунун өтө чоң терс таасирлери бар. Бала иргебейт. Ал жерде эмне болуп атат? Анан азыркы жаш балдардын оюндарын карасаңыздар, баардыгы мыкачылык менен адам өлтүрүү. Спокойно эле мындай жөн эле туруп союп, муздап, атып, канды көрүп, баланын көзү каныгып атат да ошол нерселерге. Анан бул нерселер баладагы агрессияны көтөрөт. Бала агрессивдүү боло баштайт. Анан мен айтат элем да, колдон келсе баланы не телефондон гана эмес, телевизордон да ограничивать кылыш керек. Чектөө коюш керек да. Телевизордон да чектөө коюп, баланын өзү менен өзү мындай бир турмуш тиричиликтик чоңоюусуна шарт түзүп беришибиз керек. Мисалы үчүн сен телевизор көрүп тур, допустим, да, мультфильмди коюп коюп сен ушуну көрүп тур. Мен тамак жасап келейин эмес, бала менен кухняга чогуу чыгып тамак жасоо бул балага алда канча чоң туура таасирин тийгизет.
Анан мурда балдарды мынашын сыртка чыгарып ойноду, э, көнчө. Көчөдө ойнотчу, азыр болсо мынашынды бүйдө телевизор көрүшөт да. Анан жаш балдардын негизи тилинен чыгуусу мынашул тили бат чыгат деп, мисалы телефондон музыкалык баягындай мультфильмдерди коюп берип коюшат. Негизи тилинен бат чыгуусу же болбосо кеч калып чыгуусу эмнеге байланыштуу болушу мүмкүн? Инсандын калыптануусу үч факторго. Үч фактордун негизинде болот да. Бул биринчиси адамдын эмоционалдык тоюму, азыктануусу. Экинчиси физикалык, материалдык жактан да. Эмоционалдык башка экөөсүнөн айырмаланып, эмоционалдык тоюм бул өзүнүн убагында албаса, кийин аны тойгузуп коюу мүмкүн эмес. Ал пропуск деп коюп атам да мен азыр силерге. Пропуск болгон учурда эмоционалдык жактан бала ачка болгон учурда бала бардык жактан жабыркайт. Анын тилинин өсүүсү, бала эмоционалдык жактан кайсы учурда мындай тойбойт. Ал ата-эне менен баарлашуу жок болгондо, ата-эне менен физикалык контакт жок болгондо, ата-эне менен бала ойнобогондо, баланын каалоосун ата-эне, ата-эненин каалоосун бала түшүнбөгөндө, значит, үй бүлөдө бала менен ата-эненин ортосунда же бир туугандардын ортосунда эмоционалдык контакт жок. Эмоционалдык контакт, значит, баланын бардык тилинин өсүүсүнө, физикалык өсүп-өнүгүүсүнө, өзүн башкара билүүсүнө, да, башка бирөөнүн аброюна шек келтирбөө же башка бирөөнүн личностук территориясына кирбөөгө үйрөтө турган нерсе да. Бул жашоонун жыргалчылыгына жеткире турган нерсе деп айтсак болот. Анан мына ушул азыр айтпадыңызбы, бала менен ата-эне бири-бирин түшүнүшүндө жатат депчи. Негизи мына ушул ата-эне баланы анан жана бала ата-энени түшүнүшү үчүн ата-эне тараптан балага кандай мамиле же болбосо кандай түшүндүрүү иштери жүрүшү керек? Мен ушул жерден пайдаланып айтат элем да. Мүмкүн ушул эфирди көргөндөн кийин ата-энелер кимдин 3 жашка чейинки баласы бар болсо, тамак жегенден баштап жанындагы баласын наблюдать этсе, байкоого алса, сен кашыкты кандай кармасаң балаң ошондой кармайт. Сен тамак жеп атканда тамак түшүп кетсе ошону алып жесең балаң алып жейт. Бардыгын бала көчүрөт. Баланы сөз менен тарбиялоо мүмкүн эмес, ага көрсөтүш керек. Биз балдарды телефонду коюп кой, телефон кармаба, мындай игроларды ойнобо, или дагы бир нерселерди деп сөз менен көрсө айтпастан аны биз көрсөтүшүбүз керек да. Значит, ата-эне өзүн тарбиялоо менен алектениш керек биринчи кезекте. Анан мына ушул үй бүлөдө гармония болушу үчүн, баланын туура тарбия алып өсүшү үчүн ата-эненин бири-бири менен болгон мамилесинин таасири барбы? Сөзсүз түрдө. Бала ата-энеден эмнени көрсө, мен азыр ушу кайра-кайра ушул сөздү кайталап атам, ата-энени бала көчүрөт. Сиз жолдошуңуздан кандай мамиле көрсөңүз, балаңыз аял кишиге ошондой мамиле кылганды үйрөнөт. Сиз жолдошуңузга кылган мамиледен кыз бала уул балага карата мамилени калыптандырат да. Үй бүлөнүн ички баалуулуктары калыптанат. Үй бүлөнүн ичиндеги сый урмат пайда болот. Мисалы үчүн, эгерде күйөөсү менен аялы бир ортосунда чыр чатакты балдардын көзүнчө чечсе, балдар ошону толугу менен өзүнө кабыл алат. Ал аны көчөгө алып чыгат. Көчөгө алып чыгып өзүнүн жоро жолдошторунун ортосундагы маселени ошондой деңгээлде чечкенге аракет кылат. Бул жашоонун баалуулуктарынын ата-энеден балага өтүшү деп айтат. Демек үй бүлөдө болгон чоң көйгөйлөрдү баланын көзүнчө чечпөө керек, э? Мүмкүн болушунча. Бала, конечно, билиш керек. Үйдө мүмкүн финансылык кыйынчылык бар да. Үй бүлөдө мүмкүн бир нерсеге жетишпей атышат. Аны более токтоо мындай бир темперамент менен, жакшы сөз менен туура жагына жеткирип, жетелеп алып барып, анан жок урушуп, талашып, бакырып, бири бирин унижать кылып, бул сөзсүз түрдө балага терс таасирин тийгизет. Анан мына ушул үй бүлөдөгү болуп жаткан мына ушундай финансылык болсун же болбосо чоң көйгөйлөрдү балага түшүндүрүүдө, мисалы бала ошол көйгөйлөрдү канча жашынан баштап кабыл алып түшүнүп баштайт? Канча жашынан айткан? Мисалы үчүн 3 жашар балага акчам жок десең, ал акчанын ценностун өзүн билбейт да. Бул эмне, эмне болот? Анан баланы бизге караганда балдарыбызда каражат көбүрөөк болот да. Кээде чоң ата, чоң энеси берет, ким да, жакын туугандар, дос жары. Ошону биз баланы топтогонго үйрөтүшүбүз керек. Өзүнүн максатына жетүүгө, допустим, колунда 10 сом акчасы бар, бирок игрушка, бир оюнчук алайын десе аныда 20 сом турат.
Сен ушул акчаны топтоп кел, топтоп өзүң ошого жет. Өзүң алсаң, мен бүгүн 5 сом берем, атаң 5 сом берет. Ошо менен ошол игрушканы сатып алсаң болот. Анан ал оюнчукту сатып үйгө алып киргенден кийин ага баланын мамилеси дагы бөлөкчө болот. Баланы сүйүү аны материалдык жактан тойгузуу деген эмес. Баланын өзүндөгү эриктерди туура тарбиялоого аракеттенүү. Анан негизи бала тарбиялоодо, мисалы, албетте биз уул бала жана кыз балага бөлөк мамиле кылабыз. Негизи уул балдарга кандай мамиле кылыш керек, психологиясына жараша, же болбосо кыз балдар экөөнүн айырмасы кандай болушу мүмкүн? Уул бала, менин оюмча, уул балага жоопкерчиликтүү болгонду, үйдүн жүгүн көтөргөндү үйрөтүш керек. Мисалы, мен айтат элем, мен балам 9 жашар, айттым сиздерге. Баламы мүмкүн мен магазинге кирип, мынагы полкада мындай нан турат, алып кел десем, балам как робот барып алып келет да. А мүмкүн мен балама, балам курсагым ачты, барып магазинден бир нерсе алып келчи деп акча берсем, бала магазинге баргыча ойлонот. Апам эмне жейт? Эмнеге уруксат бар биздин үйүбүздө жегенге? Эмненин таасири кандай? Анан акчам эмнеге жетет? Бала ойлонуп, өзүндөгү тандоо мүмкүнчүлүктөрүн да калыптандырат. Анан анын ар бир шагын чийип берип койгондон баланы тарбиялоо дагы кичине кыйыныраак болуп калышы мүмкүн. Ал эми кыз балада биз өзгөчө эмне? Кыз балада көбүрөөк биз гигиенага үйрөтүшүбүз керек деп айтам да. Үйдөгү баардык уютту, тазалыкты, үйдөгү баардык жылуулукту аял киши кармап турат. Аял кишини бизде бир маселе бар да азыр жогорку билимдүү кылып эле наның бүтүн болот. Бизде ата энелерибиз ушинтип айтат. Анан бизде автоматический установка болот да, значит мен окууну бүтүп чоңоюп акча табышым керек. Жок, аял киши эркектин таап келгенин топтогонду үйрөтүшүбүз керек деп айтат элем да. Ошондо биздин балдарыбыз дагы тарбияланат. Ошондо биздин билбейм аял кишинин баардык өзүнүн өзүнө канаттануу пайда болот, баардык нерсеге убактысы жетет, өзүнө да убактысы жетет деген. Анан мына ушул балдарды өзгөчө дүкөндөргө алып чыкканда же болбосо базарга түшкөндө дагы мен тигин алам же муну алам деп көп айтышат да жаш балдар, каалаган алгысы келет. Анан мына ошол жерде дагы жаш балдарга чектөө коюу керекпи же болбосо каалаганын биз алып беришибиз туура болот? Өзү психологтордун көпчүлүгү 3 жашка чейин балдардын оюнчуктары бир тараптуу болгону жакшыраак. Допустим, бала кукла ойносо да, кыз бала болсо кукла ойносо, анын куклалары бою узун, бою кыска, семиз, арык, көйнөгү менен, шымы менен болушу мүмкүн да. Ошол учурда бала толугу менен жана оюнчукту изучать кылат. Аны мүмкүн өңүнө жараша, мүмкүн көлөмүнө жараша бөлүштүрүп, ошону тереңдеп түшүнгөнгө аракет кылат да. Анан мисалы ошол эле кукла, бир жеринде машина турат дейли, бир жеринде дагы развивающий разный оюнчуктар турса, баланын кызыгы жок. Буну кармайт, болду, анын сценасы жок, экинчисине өтөт. Баланы сүйүү анын бөлмөсүн оюнчукка толтуруу деген эмес. Туура ойногу үйрөтүү. Анан мына ушул оюнчуктарды ойноодо дагы бала мисалы өзүнүн оюнчуктарын башка жаш балдарга берүүдөн кызганат, же болбосо мүмкүн кайра өзү бергиси келет. Анан мына ушул кызганган балдардын же болбосо бергиси келген балдардын эмне себептен мындай болушу мүмкүн? Ал баланын өзүнүн сапаты деп айтсак болот. Кээ бирки бала биз ойлошубуз мүмкүн, үйдө жалгыз бала болсо буюмун бөлүшпөйт, же болбосо үйдө көпчүлүк болсо дагы бөлүшпөйт. Жок, бул баланын өзүнүн кыялынан, сапатынан болушу мүмкүн деп ойлойм. Демек анын өздүк ошол сапаттарын калыптанышы. Анан азыркы учурда жаш балдарда негизи чоңдордо деле агрессия көп болуп жаткан чагы, мына ушул жаш балдардагы агрессиянын себеби эмнеден болушу мүмкүн? Агрессияны кантип башкарат билесизби? Агрессияны адам канчалык физикалык жактан расход кылса, бассак, допустим да, спорт менен заниматься этсе, бала көчөдө чуркап жүрүп чарчаса, балада агрессияга күч калбайт. Бала бир жерде отуруп телефон көрүп, телевизор көрүп, неподвижный деп коесо, бир жерде отуруп алып умничтете берсе, балада агрессия топтоло берет. Бала аял кишинин агрессиясы тили аркылуу чыгат деп коебуз. Аял киши канчалык башка бирөөлөр менен көп сүйлөшсө, кечинде күйөөсү келгенде злой мындай жини келип бир уруш жаңжал уюштурбашы мүмкүн да. Мисалы көчөгө чыгып келген аял
бир достору менен жолу келген аялдын күйөө менен урушканга күчү жок да уже. Ошондой эле балдар деле эгерде физикалык жактан өзүн расход кылып турса, энергиясын да, физикалык энергиясын расход кылып чуркап, ойноп, мындай бир жерде отурбастан подвижный болсо, бала өтө агрессивдүү болбойт. Деп ойлойм. Анан негизи мына ушул агрессия болгон учурда дагы балага кантип мамиле кылышы керек, эгер агрессия болуп жаткан болсо же болсо мына ошонусун токтотуп, кантип ага жеңил түшүндүрүү керек? Баланын агрессия убагы бул ломка деп коебуз да. Бала эч нерсеге көңүл бурбай, бакырып, чакыргылып, уруш кылышы мүмкүн. Ал убакта атене теңме тең бакырып, же болбосо аны уруп, же болбосо кубалап чыгы кереги жок. Ал ошол убакытты сабырдуулук менен өткөрүп коюш керек атене. Өтүп кетет, көп болсо 3 мүнөт агрессивдүү болот, 5 мүнөт агрессивдүү болот, анан баланын өзүнө жөн коюш керек. Өзүнө койсоңуз, өзү нары басып, бери басып ойлонот. Мен азыр ушундай айттым, апама мындай дедим, атама мындай дедим, мына жерим мен туура эмес кылдым деп өзүнүн кылганын өзү анализдейт. Өзү анализдеп, анан өзү келип сизге тема ачышы мүмкүн да. Апа, мен мындай кылдым. Анан ошол жерден балам отур, мындай кылсак болот. Эгер ушундай болсо недовольство. Баланын ою менен эсептешүү дагы туура. Баланын каалоосуна жеткирүү дагы туура. Бирок анын дагы бир рамкасынан ашырбаш керек. Бала эркелеп, капризничтетип, бакыр чакыр кылганга дагы мүмкүнчүлүк бериш керек да ал бала. А бирок анан биз кээде сабырыбыз жетпейт да ата-энелердин. Биз баладан ашып түшөбүз, выгорание болобуз, силерди чуть эле эмнеге төрөдүм эле дегенге чейин барабыз да, бирок жок. Ошол агрессия, балада агрессия болуп аткан учурда биз сабырдуулук кылып койсок, ал нерсе өтөт, анан бала өзүн өзү тарбияланганга жетишет. Анан эжеке балдарды мына ушинтип тарбиялоодо негизи жаштайынан мисалы ата-энеси тараптан ушундай зордук зомбулук көрсө же болсо кыйынчылыктар өткөн болсо ал баланын келечегине канчалык таасир бериши мүмкүн? Бүгүнкү күндө мына ошол көп зомбулук кылып жаткан адамдардын ошол зомбулук кылуусуна жаш бала кезиндеги окуялар таасир бериши мүмкүнбү? Бизде бир маселе бар да, биз балдарды идеалдаштырып алабыз, өз үстүн балдарды. Бул менин балам, допустим 9 жашар, бул мындай жумуштарды жасаганга жасаш керек, мен айткандай болуш керек, мен күткөндөй болуш керек. Мисалы балдардын кесибин дагы атенеге жаккандай тандап беребиз дагы, ошонун негизинде бүгүнкү күндө дипломдуу сабатсыздар көп. Дипломдор жөн эле жатат, атенеси каалаганчын ошол тарапта окуган, бирок баланын ага шыгы жок. Да? Эми сиздин вопросуңузга кайтып келе турган болсок, бул жерде инсандык калыптануу. Мен баламы канчалык көп критикалаган сайын анын ичиндеги мындай жабык агрессия өтө чоң болот. Биринчиден. Экинчиден бала өзүнө ишенимди жоготот. Бала сен жиндисиң десең, мен жинди экем деп ошону кабыл алганга жетишет. Мен жиндимин, мен ушундаймын, мен элден кеммин деп өзүн өзү баалоосу төмөн болот. Ал өзүн коомдун алдына алып чыга албайт бала. А баланын ою менен эсептешсең, баланыга сын айткандан көрө, балам, ушул жериң мүмкүн туура эмес болуп калдыбы, сен ойлонуп көрчү. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, башка дагы бир шанс болсо, сен кандай поступать кылат элең? Кайсы аракетиң туура деп ойлойт элең десек, ал биз балдарыбыздын келечегин өтө идеалдуу элестетебиз да. Менин балам врач болот, допустим, да. Же летчик болот, потому что этого я хочу. Менин көзүмдө ошол адистиктер өтө популярдуу, өтө жакшы. А мүмкүн менин баламын ага шыгы жок. Мүмкүн менин балам такыр башка нерсеге кызыгат. Ошондуктан баланын тандоосуна, бала менен мамилелешкенде баланын аброюна шек келтирбестен, бала менен баланын алдына түшүп алып кетүүнүн кереги жок. Баланын аркасынан түртүп кетүүнүн кереги жок. Баланын жанында дос катары кетсеңиз, катармалашып кетсеңиз, бала өзү жолду тандап, суу эмес жактан басып өтөт деп элестетсек. Анан негизи жаш балдар албетте жаш балалык кылып, мисалы сиздин айтканыңызды кылбай коюшу мүмкүн. Же болбосо
турамес кылып ошондой кылган болсо баланы жазалоо керекпи же болбосо жазалоо жаза бергенде дагы кандай жазалаш керек мисалы? Бул багытта өтө талаш тартыштар көп да. Бирөө айтат жазалаш керек. Бала жазаны билиш керек, мисалы урган эмне болот, урса эмне болот, а? Исламда дагы бар, мисалы тизесинен ылдый урса болот. Бит и избивать деген эки түшүнүк бар да. Уруу жана сабап салуу. Урса болот деп ойлойм. Бирок сабап салбаш керек. Албетте. Да. Бирок бул бардыгына иштебейт. Себеби биздин ар бирибиздин балабыз уникалдуу. Кимдир бирөө жазаласаң аркасына дагы эки эс аркага кетиши мүмкүн. Аны бала кабыл ала албайт. Адан баланын психологиясы сынат. А кээ бирки баланы жазалоо туурадай болушу мүмкүн. Себеби алардын темпераменти бөлөк, алар уникалдуу зат бизде эле. Ошон үчүн балаңыздын өзүнүн кабыл алуусуна кароо туура деп ойлойм. Анан биз балдарга мына ошол жана ата-энелер кесип тандап берип коет деп эдикпи? Анан жаш балдарды кичине кезинен ошол башка нерселерге кызыгуусун жаратуу үчүн ата-энелер кээ бирлери өздөрү каалаган ошол мүмкүн музыкалык, мүмкүн спорттук жактан ошондой курстарга берип көрүшөт да. Анан негизи баланы ошентип ар бир нерсенин башынан ошентип билип көрүшү керекпи же болбосо бир гана багытка жөндөө керекпи баланы? Бизде бул балдарды курска берүүнүн эки максаты бар да. Биринчиси ата эне жумуштан бошобойт. Түштөн кийин баласы менен отурган убактысы жок. Бала үйдө өзүнүн курсагын өзү самостоятельно тойгуза албаган үчүн, бала кароосуз калып аткандыгы үчүн айла жоктон кошумча курстарга берип, анан сен англискийди билишиң керек, сен музыкалык билимиң болуш керек. А мүмкүн баланын агашыгы жок. Бала өзү эмнени тандап атат? Кайсыл жака жүргүсү келип атат. Мүмкүн сен балаңы футболго берип койдуң, бирок балаң может ал борьбага баргысы келип атат да. Анын ошол жака способности бар. Да? Мүмкүн бала теннисте ойногусу келип атат. Ошол баланын каалоосун биз сопровождать этишибиз керек. Мындай как сказать, баланын каалоосуна карап жүрүшүбүз керек. Особенно кесип тандоодо, балдарды кошумча курстарга берүүдө. Да, бала айрым учурда физикалык жактан, психологиялык жактан өзү каалаган нерсеге жетиши өселек болушу мүмкүн. Допустим, футболго барышы мүмкүн, бирок скорость жок балада мындай. Тез чуркоо жок. Бирок баланын кызыгуусу ошол. Ойной албайт, бирок футболду жактырат. А значит, ал ошол өзүнүн кемчилигинин үстүнөн иштейт. Өзүнүн каалоосу болсо иштейт. Мисалы, мен 14-15 жылдан бери университетте мугалим болуп иштеп атам. Студенттердин арасында, студенттер уже 18 жашка чыккан жараны. Келишет дагы, билбейм дейт, мен ким болом. Мени тааныштарым алып келип койду. Ата-энем каалады, баягында бизде бар го, атасы бухгалтер, анан кийин мен пенсияга чыкча сен бүтүп келип каласың менин ордума. Жумуш даяр. А мүмкүн баласы вообще музыкант. Аны мындай баланын жашоосу үчүн биз чечпешибиз керек да. Баланын өзүнө тандоо берүү туурараак. Анан өзүн өзү камсыздоо үчүн балага өзүн ушинтип башкача айтканда самостоятельно деп коебуз, э? Ошондой болушу үчүн балага кандай шарттарды түзүп беришибиз керек? Өзүнүн келечеги үчүн өзү чечим чыгарса, мисалы. Бала өзүнүн адам 4 часттан турат да. Күчтүү жактары, жана биз SWOT анализ деп коебуз. Күчтүү жактары, алсыз жактары, коркунучтуу жактары, анан мүмкүнчүлүктөрү. Бала өзүнүн, мисалы, сиз деле как личность катары өзүңүздүн 4 тарабыңызды абдан жакшы билесиз. Бала дагы анын курактык өзгөчөлүгүнө карабастан абдан жакшы билет. Ошон үчүн баланын өзүнө выбор бериш керек. Демек ал кайсыл жашта болбосун өзү үчүн чечим чыгара алат. Алат. Анан көбүнчө жаш балдарды биз сыртка айланууга алып чыкканда же болбосо жаңыдан мектеп кадамын таштаганда ошол жерге барып кээ бир балдар ошол балдар менен жакшы достошуп кетет, а кээ бирлери болсо такыр байланыша албайт да сырттагы балдар мененчи, сырттагы чөйрө менен. Бул эмне себептен болушу мүмкүн? Бунун биринчи себеби бала чөйрөгө аралашкан эмес. Айрым учурларда биз ата энелер гиперопекунство деп коет буну. Биз балдарды ашыкча жакшы көрөбүз. Биз ыра көрбөйбүз балабыз эшикте чаңда кирде элдин балдары менен аралашып жүрүүсүн. Бул баланын бардык мүмкүнчүлүктөрүн кыркуу. Биз коомдон баланы алып качкан сайын
Мисалы үшін, частный мектепке беріп атады, жеке меншік мектептерде 10 бала. Ага, мамлекеттік мектептерге барсаң 40-50 бала бір класта. Жоқ, наоборот, ошо 40-50 баланың арасына беріш керек баланы. Бала ошол жерде өзі үшін тұрғанды үйренеді. Ошончонун арасынан выживать кылганды үйрөнөт. Бирөөдөн бирди үйрөнөт. Бала менен индивидуальный заниматься этсең дагы, окубай турган бала, 10 бала менен окутсаң деле окубайт. Анын способности башка жакта. Гиперопекунство менен бүгүн особенно жаш родителдер өтө страдать кылып атабыз. Ошодон жапа чегип атабыз. Балдарыбызды кир карматпайбыз, чаң карматпайбыз да, өзүнчө, өзгөчө, өзүнчө элден башкача балабыз. А биз ошол ошентип балабызды бапес деген сайын биз баланын мүмкүнчүлүктөрүн кыркып атабыз деп түшүнүшүбүз керек да. Анан эжеке балдарды албетте ден соолугуну чоң кармаш үчүн канча жаштан баштап же болбосо жылына канча жолу ошол медициналык карадан өткөрүп турушубуз керек. Биз балдар 7 жашка чейин периодически поликлиникаларда учетто турабыз да. Ал жерден барып, көрүнүп, этаптуу текшерүүдөн өтүп, бардыгыбыз эле анын үстүнөн иштейбиз. Бирок биз балдарды медициналык көзөмөлгө алып баргандан мурда балдарды туура тамактанууга жеткиришибиз керек. Баланын тамагын көзөмөлдөсөк, анан бизге ал периодический медициналык текшерүүнүн кереги деле жок. Анан эжеке көбүнчө кыргызда албетте үйдө тамактануу учурунда болсун же болбосо ооруп калган чакта деле кыргызда ата-энеси же болбосо чоң энелери өздөрү дарылап өздөрү ошол кыргыздын дарылык мисалы атала беришиби ошентип дарылап коюшат да ошол негизи туура болобу же болбосо ооруп калганда жакшысы ошол врачтарга барып эле текшертирген жакшыбы? Бизде оорулар мутация болот деп коебуз. Ал деген мисалы грипп менен COVID-19 аралашып бир жаңы гриптин сасыктымоонун жаңы формасы пайда болуп атат. Значит, аны биздин жанагы үйдөгү мурунку жасап жүргөн дарылообуз аны жеңе албашы мүмкүн. Азыр мисалы мурда сасыктымоологон баланда, допустим, эмне болбойт эле да? Өпкөсүнө түшүп кетип атат. Пневмония деп коебуз. Пневмония болбойт эле да. Пневмонияны биз 19-дан бери билип калдык. Анан азыр грипп болгон ар бир экинчи бала пневмония да. Это ошо болезндердин мутация болгонунан. А значит, мен айтат элем, мүмкүн болушунча кандай признак болсо дагы аны ошол участковый дарыгер менен кеңешип, ошол менен дарылаган туурараак. Себеби ата-эненин билими жетпеши мүмкүн азыркы жаңы формасына. Чоң рахмат эжеке, бизге мына ушул сонун болгон маекти куруп өзүңүздүн пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөн үчүн. Бизде убакыт дагы аяктап калыптыр. Убакыттын соңунда мына ушул ата-энелерге баласына канча жашта болсун, кичинекей баласы болобу же болсо балдары чоң мектеп куракта болобу, ошолорго кандай кеп кеңештерди берет элеңиз? Рахмат. Биринчиден дагы бир жолу ыраазычылык билдирем ушундай мүмкүнчүлүк берип мени ушул студияга чакырганыңыздарга. Экинчиден ата-эне баланы балага жолду чийип бербесе, балага дос болуп жанында жүрсө, баланын өзүнө тандоо берсе, баланын тынч отуруш үчүн аны гаджетке алаксытып коюп, өзү бул жерде бир гаджет менен отурбаса, келечекте балаңа эмнени үмүт кылсаң, кандай мээрим алгың келсе, ата-энелер азыр ошо мээримди берсе балдарына, анда биз ойлойм келечекте татыктуу келечекти балдарды тарбиялайбыз деп. Чоң рахмат эжеке, келип бергениңиз үчүн ырасылык билдиребиз. Урматтуу көрөрмандар, мына ошондой бизде таалим берүүбүз соңуна келип жетти. Албетте биздин бул берүүлөрдү сиз социалдык тармактарында күзөтүп барсаңыз болот. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Thank you.